Өзү ошо элдин баласы деп атканым, бир аябай көп учур болду да, мындай мени сүзөт, а мени күнөөлөйт да. Эмне, бул жерге туруп алдың деп мындай чыгып айтып атат да мага бир улуу байке. Анан мен карап: «Байке, азыр ошондо мен күнөөлүү болуп атамбы?» «Жок, эми мындай турба да», — деп. Анан мен: «Эми сиз карабайсызбы?» — дегим келип атат, бирок унчукпай жөн эле турам да. Анан мен айтып атам: «Байке, мобу жерде көп эле орун турат, ушул жерден өткөзсөң, сиз өзүңүз кайра болуп мени сүзүп атпайсызбы?» — десем, «А мобулар жакын туруп алыптыр да», — деп тиги жерде эметет. Демек, бул кайсыл бир деңгээлде жоопкерчилик экен да? Ооба. Көп жерде уруша албайсыз. Уруша албайм. Бир нерсени мындай туура эмес, мындай үлгү болуш керек да элге. Мен айта албайм мен аябай таза адаммын деп же жакшы адаммын деп, бирок жакшы адам болгонго аракет кылам. Чыңгыз Айтматов айткандай, эң оор күнөө — адам болуш. Бул жөндөн жөн эле эмес да. Ар бир өзүнүн чыгармачылыгында ошону эмнегедир билбейм, ушул жерде айтып турат да ар бир чыгарма: «Адам болгула», — депчи. Ошо ушундай учурга түшүп калгандан кийин мен түшүнүп атам: чындап эле урушуп кетсем да болот, мындай чабышып кетсем да болот, бирок кой, элдин баласымын, сабыр кармайын. Болду, байке, макул, баары жакшы эле.